Түштүм айтышка мен, Элмирбекке туш болдум. Ардактап турса кең мекен, Амантай болуш эмне экен? Жетелеп турса кең мекен, Жеңишбек болуш эмне экен? Ар сөзү мына тапандай, ал акын болуш эмне экен? Төрагабыз азамат, азамат болуш эмне экен? Эркелетсе кең мекен, Элмирбек болуш эмне экен? Эрдемсиңен эркектерден эрке кыз мен деген бекен? Улуулар жолун улаган, урпакка уя кураган, улуу кыргыз эли үчүн санжыра кебин сураган. Өзүңө түштүм айтышка, андыктан дилден кубанам. Жаркырап жылдыз маанайың, күн нурундай таалайың. Сен менен мына түштүм мен, бу деле менин таалайым. Кең дүйнө гана жайын козгодум, эй, келин кыз гана көрсөм боздодум. Ката түшкөн жүрөктү кайрадан жыпар козгодуң. Туш кылат деп отур делем дагы бир аң акын бирөөнү айтышат окшойт. Анда бир мындан аялдуу менен күйөөлүң ай, бирок бузуку сөздөн көп айтып бузгум келбейт бүлөнү. Анседан элирип согуп жаткан кез мындан Элмирбектин жүрөгү, эй, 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 айланайын жыпарым, анседа да сагаңа кусамын. Көрүнгөн гүлгө конбоймун, бирок кээде көпөлөктөй учамын. Кете элек жаштык аңырактап, кадырын билип туш кылган калыстарга да рахмат. Алдамчы жаштык сулуудай дагы элең алдымдан чыгата кылактап. Өлүмдөн тартып алчудай өрүлгөн чачыңы кулачтап. Эми көңүлүм сагаңа төгүлсө, көдөндөн жүрөгү көрүнсө, айыбы боло бербестир, эй, ошол акылым алты бөлүнсөң. Жаштыктын ишиң ай ар кандай, жага алмайдың өңө куштуң салгандай. Жыпарага туш болсом, мындан анчалык деле турам таң калбай. Кайдагының айтат деп, карагым какылдай берчиң тайманбай. Ай, көдөндө жаткан дил узун, көкүрөк адартың бир узун. Аялдың эркек жеңбептер, анткенин анын тил узун ой. Бады гуй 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 гуй. Айттың, Элмир, кебиңди бир жүйөлү, сен дагы бир чынымыкты билели. Бүгүн мына кызык айтыш жасадың, билесиң го Макендей бир күйөөмдү. Айтып мына сүйүнүм бир ыргагым, көрдүң өнөр, Элмирбек ай, жыргалын. Далай казак кыздар сага ашык боп тарткан дейт го сүйүнүн айызгарын. Элмирбектей акыныбыз Элмир бүгүн мына төкмө болуп элирдим. Элмирбек бир акын келип калды деп, бүтүн Талас сени күтүп келишти. Элмирбектей мыкты залкар келди деп, бүтүн мына кыз келиндер келишти. Ойлорумдун көрдүң, Элмир, салмагын, сен чынында акындардын балбаны. Кезегимди азыр сага берейин, айтып калчы бүгүн ырдын калганын. Эй, чапсала тургана мен эмес, бирок чамам да сизден ай кем эмес. Кыйын делең эмесмин, кыздарды жангаңа теңебес. Түркөйлүк кылбайм бүгүн мен, аны түшүнбөй турган ай эл эмес. Ар нерсе турат оюмда, анын акылга салыба ченебес. Бир маңдайлаша калганга же Макенин Айкөл неме эмес ай. Ады күй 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 күй. Көңүлдө болбой та чек ара. Күбө болгом ай мен ага. Андыктан жыпар сулуу кыз, мындан акыл эсимең карада. Сен болсоң менин тилегим. Сен болсоң менин жүрөгүм. Жашырган нечен оюмдун жай маанисин билемин. Ал эми казактын далая кыздары. Үшүткөн деп айттыңыз ошоң Элмирбектин ой ызгары. Кыргыздан чыкпай сендейлер. Же кыргыздай даңктуу элдейлер. Көп барган болчум казакка, көп эле кылдым аракет, ошо көбөйсүн деп мендейлер ай. Ады күй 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 күй. Ургачыдан чыккан менин устатым, урпактарга көргөзгөн жол нускасын. Үлгөнөгөң алганыма кубанам, көп сөздөрдүн таап калган нускасын. Айкөл болбосо да Макеним ай Элмирбек, Мен үчүн ай көлдөй ай кыскасың. Саякбайдай атабыз күрпүлдөп айткан Манасты, калыктай мынаң акының какшанып айткан санатын, атайдай мынаң атабыз күрпүлдөп айткан санатын. Миң түркүн талант болсо да, райкандай мынаң атабыз атышкан ошондой мыктылардын таланты бир. Кайрадан салып обонум, айтайын кептин соболун. Оюма келдиң ырсабы, андыктан элмир мен орошон кылдым обонум. Майрадай мынаң эжекем тапшырган обон белегин, ал киши дайым айтчу элең: элиңде тийсиң керегиң. Райкандай мынаң атабыздын 100 жылдык мына тоюнда ырдасак деймин, буюрсаң ай желбиретип желегин. Улуттуу болсун урпагы, мына көтөрүп жатат желегин. Ырас, Майра эже үчүн ой мурассың, ырас макениң үчүн ак классың. Кайран ошол жеңекем тарбиясына бергене, таланттын көбүн аңтарып талпынды далая дегдеде. Эми мен айтам мындай кеңеште: талайыкта жалган дебеспи. Маанисин турсун көз көргөзүп ошо майрадан калган ай элесте. Сенин алып чыккан сахнага макемдин айкөлдүгүң эмеспиң ай. Гүй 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 гүй. Ал эми тийишип айткан сөз менен мен тикелей айтчуң ой жайым жок. Ачыгын сөздүн айтканда, менде даң үйдө бирөө бар, мен менси турган шайым жок. Анан таластан көзүм көгөрүп кайта турган алым жок ай. Ады гүй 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 гүй. Бактылуу болгун ой эжеке, бакыттана берсин ой береке. Макендей болгон агамдан түшпөсүн такыра көлөкө. Тилегим аң ушулу дагыдан. Кече бойдок кезиңден айланчыктап көп акын айланып кетпей жаныңан. Бирок жарыңды таптың тандап сен, жаздыгың менен алышкан жалгыздык жаман баарынан. Ады гүй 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 гүй. Ойлоруңдун өзгөчө бир салмак, кутту болсун сенин дагың алганың. Төрт беш бала балдарыңдын атасы, өзүңдөй бир болуп калсын балдарың. Өзүңө окшоп эл кызматын аркалап, из уласын артыңдагы балдарың. Ай, рахмат. Урматты экен сенин мыктың алганын, анын дагы тийип жатат жардамың.